Ассалам алейкум, жамаат, ат сүйүүчүлөр, ютуб көрүүчүлөр. Бүгүн бир жакшы кара кашка тай чыгат сатууга. Азыр ушул кара кашканын маалыматын алабыз. Нуржигитке, тай боюнча айтыңчы. Тайдыкы Бишкекте туулган, атасы Польша. Польша, сласка породадагы. Энеси Россиядан келген, ганновер порода. А, ганновер менен сласканын аралашмазыбы? Ортодон чыккан. Кара кашка экен жаныбар, бирок атасынын формасын алып тур да тай, э? Кара кашка экен да. Баягы формалар Польшадан келген тайлардай. Ооба. Энесин эмес, Формалы. Атасын алыптыр да формаларын. Атасынын баштары ушул экен, видео зор атасынын. Мына тайды айлантып көрсөтөйүн, жаныбар. Сору жактарын көрсөтүп берейин тайдын. Мынакей, арка жактары. Токточу, алды жагын көрсөтөйлү. Мына тайдын алды жагынан да көргүлө. Туугандар, тай Бишкекте, дареги Бишкек. Ленский. Ленскийби? Канча айлык болуп калды эми бул тай азыр? Бул короче майдын артында туулган экен. Майдын акыры экен. Майдын акыры экен да. Ошо билеш болот эми, азыр 10 айлык болуп калды болсун. Кыймылдатчы, мындай бастырчы, көрөйлү. Буту, кол, ден соолуктар кандай? Бут колдору жакшы, таза, ден соолугу жакшы. Кичине алдын тырнактары өзүп кеткен. Тырмактары өзүп калыптыр, э? Баягы буа субалары жок. Жок, Акыры. андай жок, таза. Мунун эми баасын канча дейсиз? Баасын 200 000. 200 000. Кеми барбы? 200 000 экен, туугандар, баасы 200 000гө коюлду. Жаныбар, токточу, башын көрсөтөйүнчү. Мына. Башын карагыла, тоголок кашкасы бар экен да жаныбар. Тырмактары бир аз өзүп калыптыр. Бастырчы. Айт, жаныбар. Мына, туугандар, номерлерин жазып калтырабыз. Тай кимге жаккан болсо, чалып сурайсыңар. 200 000гө коюлду баасы. Кеми болобу, Нуржигитке? Болот. Кеми бар экен. Кимге жаккан болсо, сурайсыңар, туугандар. Тай ушул болду. Тайды карагылачы, машалла, көз тийбесин, сыны өтө сонун экен, туугандар.